Жума баяндарыбызды, шам баяндарыбызды, башкалардын баардыгын тартып, эл журтка жеткиргенге аракет кылып атат. Анан башка мал базарларда тартып эле аралашпасын деп, азыр «Турар плюс» деген өзүнчө канал ачылды. Баардыгыңыздар жазылып коюңуздар, подписаться этип коюңуздар, дуа кылып коюңуздар. Ошол жерде жанагы бала чакаңыздарга ушул жердеги баяндарды үйдөгү келин кесекке, аялдарыңыздарга коюп бериңиздер, баардыгы уксун. Мына ушул Турар бурадарыбыз, амин. Алла Таала өмүр жашыңды узун кылсын, бактылуу бол, кошконуң менен кошо, бала чакаңдын рахатын көрүп. Мына динге баардыгыбыз колубуздан келишинче кызмат кылганга аракет кылып атабыз. Колунда байлыгы барлар байлыгы менен, илими барлар илими менен, билими барлар билими менен, мына Турарга окшоп колунан иш келгендер иши менен, бизге окшоп эптеп сүйлөгөндөн башка эч нерсе колубуздан келбей турган, бизге окшогондор китептен окуп алып, эптеп бурадарыбызга жеткизүү менен динибизге кызмат кылып атабыз. Ушунун Алла Таала сообун жеткизип, ушул дүйнөдө миллиондогон сооп менен кайтып келишин, калганын акыретте Алла Таала жәннаты менен бизге белек кылышын Аллахым баарыбизге насип этсин. Я Раббана, я Раббана, атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасанатан ва қина азабан нар бирахматика я архамар рахимин. Рахмат.